азык-түлүккө жана энергия ресурстарга дүйнөлүк баанын өсүшү калкка ар тараптан соққу болуп, бул көрүнүш күн сайын курчуп, ар биринин камчыгын томсортуп турган маал. Кыш болбойт дегени менен узакка созулган кыш миңдеген малдын башын жутуп, элди сызга отургузуп кетти. Экинчи жагынан өлкөнүн түндүк аймагын азыр кургакчылык каптап турса, түштүк дыйкандар селдин кесепетинен талаасын бир дегенде 3 жолу кайра рөөн себи шеер менен уары болду. Мунун баарын эске алганда эмне кымбатчылык мезгили дагы алды дагы деген суроо туулбай койбойт. Азыр айтканга эртерээк, анткени азыр эски урожайдын баары 11-нчи жылдагы урожай уже түгөнө баштады. Анан анча-мынчадан өсүп атат. Дүйнөлүк рынокто жаратылыш кырсыктарынан улам азык-түлүккө, айрыкча кумшекер, туз, ун жана бензин баасынын кымбатташына керектөөчүлөр нааразы болушууда. Арызданган адамдын үнүн уккан президент Алмазбек Атамбаев Орусияга барып, тыйындап болсо да күйүүчү майдын баасын бир аз төмөндөтүп келди эле, бирок ошого карабай айдоочулар тапкан акчабыз тетиктерден артпай жатат деп маршруттук таксинин баасын көтөрүп да алышты. Жол кире акысы көтөрүлгөндөн кийин эле май айынын акыры эки жумасында элден бир мүшөк цементтин баасы 500-600 сомго чейин көтөрүлүп кетти деген арыздар түшө баштаган. Элдин үнү өкмөткө жеттүү, айтор кайрадан цементтин баасы өз калыбына келип калган маалы. Цементтин кымбатташын эми биздин чоңдорубуз айтат, завод жабылып 15 күндөй ошон үчүн кымбаттады депчи. Сырьё жетишпейт деп атат, ошондуктан кымбаттады деп атат да. Биякта айтып атат да эксперттер, саптап алуучулар өздөрү ортодон акча кошуп атат деп. Андай дагы болуп атат. Канча кошуп атат? Биз эми биле албайбыз анын канча кошуп канча эметип атканын. Биз бирге келгенин гана эмете алабыз да, биле алабыз. Бүтүм болгон турбайбы? Түшкөн канча? 380 болуп атат азыр. Мындан 15 күн мурун сразу 650 сомго көтөрүлгөн. Кыргызстанда көпчүлүк жарандардын орточо маянасы 8000 сомдун чукулун түзөт. Бир үй бүлө жапа тырмак, чогуу иштеп акча тапса дагы алган акысы ичип жегенден тышкары электр жарыгы менен көгүлтүрөт жана суу, батир пулу, күнүмдүк басып турган эсебинен дагы ашып түшөт. Ал эми каржы министри Акылбек Жапаров $100 коротуп, бир адам бир ай жашаса болот дегени бар. Бирок бул сумма бир батирдин акчасын актабаарын баарыбыз билебиз. Ушул себептен улам шаар тургундарына сизге $100 бир айга жетеби деген сурамжылоо жүргүзүп көрдүк. Менин атым Майрам. Анан мага $100 жетпейт мисалы бир айына. Себеп дегенде эми аз баары тең кымбаттады. Өзөр продукты, кийимдер, даже проезд кымны кымбаттады, маршруткалар жетпейт. Мен отставкада полковникмин. $100 ким берет бизге? Ал жетпейт. Эмне үчүн? Потому что кымбаттап кетти да. Баягы атка минерлердин бардыгы чөнтөктү толтуруу менен алек. Вот ошол эле бир эле болезнь, бир эле көп эме жок. Анан ошонун аркасында закондорду бузуу, ошонун аркасында мына ар жерлерди, например, жерлерди сатуу, башка нерселерди сатуу, вот ошондон келип чыгып атат да. А карапайым эл баягы мамлекетсиз эле жашаган, дагы эле жашай берет и жашап атат. Кутманов Майрук Бакытбекович, себеби дегенде $100 эмнеге жетет? Аз да. Мисалы эмне жумуш болсо дагы $100 эч ким иштебейт бизге, иштеген да бар экен. Сизге жетеби ошол карт? Жетпейт. Тамакка. Күнүмдүккө жетет. Айына $100 болсо канча күндө коротосуз? $100 $100 бир эме 15 күн жол болсо бир айга жетпей жетип. Сасыкулова. Жамиля. Өзүңүз пенсионеркамын. Ал эмнеге жетет акча мынабу? Эттин килосу 300-400 болуп атса, чай пай аны муну тамак ичебиз да эчтеке жетпейт да, жетпейт, вообще жетпейт. Канча күнгө жетет? Бир күндө $100 жарым айга да жетпейт. Анан жанагы эме үйдүн акчаларын төлөшүбүз керек да, квартиралардын акчасын эмне деп коет жанагы? Квартплаталарды төлөш керек, анын баары кымбат, туурабы? Канча анан эчтеке деле калбайт. Ары бери басабыз, мына суранып түшөсүң жана маршруттарга. Маршруттарды эмне үчүн бизге тиги пенсионерлерге тиги 5 сом эле кылып койбойбу? Ошону именно ошону подчеркивать этип жазып койгулачы. 5 эле сом. 5:00 кийин канча дейт? 10 сом дейт. 9:00 кийин 12 сом дейт. 9:00 жерин 10 сом дейт. Биз өмүр бою иштедик да, мисалы үчүн мен деген
45 жыл эме 50 жыл стаж работала мен могу эмеде. Иштедим да мына от звонка до звонка дегендей. Заработали вот пенсиямды. Жарбаган пенсия. Сүймай кызы Жылдыз, мен музыкальный колледжде окуйм. Жетпейт го негизи. Продуктын кымбатташы таасир этти. Таасир этти. Нандар кымбаттады, ундар кымбаттады. Сурап койдучу, да эмне кымбаттады? Сахар кымбаттап кетти мурунку караганда. Өзүмө лично өзүмө жүрсөм 100 доллар жет. Үй бүлө менен жетпейт. Эми үй бүлө деген үй бүлө да. Неберем бар, ата тийини бер дейт. Тий сатып кетейт, бияка барам дейт, тияка барам дейт, эркелейт, паркка барабыз дейт. Анан эле паркка кирсең эле бир теринип койгону 40 сом алат. Ага 4-5 жыл салыш керек. Эле күнүгө келсеңиз жет ал. Бала деген бала да. Ошон үчүн жанагыл балдардын оюн зоокасы өтө кымбат. Өкмөт азык түлүктүн баасын түшүрүүнүн аракетин көргөнү менен сырттан келген товарлардын баасы ээ жаа бербей өчүүдө. Капчыгы жука карапайым эл баалар кымбаттады деп чыркыраган бойдон келе жатышат. Бирок экономика жана монополияга каршы министрлиги буну четке кагып, Орусиядан келген күйүүчү май жана башка товарлар көтөрүлбөй эле өз баасында сатылууда дейт. Кыргызстан Россиядан алып келип аткан ошол күйүүчү майлардын пошлинасы жок алып келип атат. Мисалы үчүн ушул эле баа Россиянын өзүнөн чыгып аткан жеринде дагы ушундай. Бизге бул жерде только транспорттун гана расходуна кошула турган үстүнө кошулат, а болбосо бизге без пошлина. Ошо Россияда канча баа болсо, ошо менен бизде дагы ошол эле баа менен биз кармап атабыз. Келиңиздер, азыр экономика жана монополияга каршы министрликтен алынган жана Ош базарындагы ушул жумага карата коюлган бааларга көрсөтмө бере кетсек. Алгач экономика жана монополияга каршы министрликтен алынган чекене бааларга көрсөтмө. 6 ай мурунку жана май айына карата коюлган баалар. Мисалы, 6 ай мурун 1 кг ундун баасы 24-26 сом болсо, май айынын этегинде 24-30 сомго көтөрүлгөн. Ал эми кумшекердин баасы 6 ай мурун 43-50 сом болсо, май айында 52-60 сомго чыккан. Ошондой эле күрүчтүн 1 кг 6 ай мурунку баасы 40-60 сомду түзсө, май айында 40-70 сомду түзгөн. Күзүндө казылып алынган картошканын 1 кг 6 ай мурун 4 сомдон 18 сомго чейин болсо, май айында 15 сомду көрсөткөн. 6 ай мурун уйдун эти 280-350 сомду көрсөтсө, май айында 260-330 сомго түшкөн. Азыр баягы жаз келгенге байланыштуу, азыр эттин баасы түшүп калды да. Ичинечи ысып да. Себеп эти азыр аз келет баягы немеденчи. Нези күндөсү башталат, кымбаттап башталат да күндөсүчү. Азыр жашылча жемиш чыкканга байланыштуу нези покупательдер да азды, сатып алуучулар да аз. Азыр өтүмү да аз, азыр эттин баасы. Ал эми Ош базарындагы баалар боюнча ушул жумага карата көрсөтмөсү менен таанышып алыңыз. Ош базарында 1 кг ундун баасы 22-30 сом, кумшекердин 1 кг 55-60 сомго чейин жетти. Күрүчтүн 1 кг 50 сомдон 140 сомго чейин. Ал эми картошканын баасы 15 сомдон 25 сомго чейин. Уйдун 1 кг эти 250-270 сом. Өсүмдүк майы 80 сомдон 110 сомго чейин. Ошондой эле цементтин баасы апрель айына карата бир мүшөгү 250-270 сом болсо, азыркы учурда 370-400 сом. Ал эми күйүүчү май 6 ай мурун 33 сомдон 42 сомду түзүп, май айынын ичи 33-39 сом 50 тыйынга арзандаган. Серепчилердин күтүлбөгөн кабары элдин үрөйүн учургансый. Алардын айтымында 2030 жылга чейин дүйнө жүзүндө азык түлүктүн чоң тартыштыгы күтүлүүдө дешет. Бул маселенин чечүүнүн жолдорунун бири айлык акы менен пенсия жөрөк пулду жогорулатуу болсо керек.